Ассалому алейкум, кыргыз туугандар, мусулман бир туугандар! Бизде Ош областта ушундай магазин ачылыптыр. Бүт алып жабдыктары деген магазин. Досубуздуку, Бакыт деген досубуздуку. Мына ушул эгар түрлөрү бар. Эгардын, ээрдин түрлөрү бар. 2000ден 15 000ге чейин. 2000ден 15 000ге чейин. Мына ушул Бакыт досубуз. Салам алейкум. Арзан экен, арзан жана сапаттуу. Россиядан, Ысык Көлдөн келип жатат экен, мынакей. Сатам дегендерге иштеше беребиз. Оптом алып сатам дегендер менен дагы иштеше беребиз дейт. Мынакей, жүгөндөрдүн түрлөрү, мынакей, жабуулардын түрлөрү, аркандардын түрлөрү бар экен. Мына өтүктөрдүн түрлөрү. Бул улук досубуз менен Анвар дос уже клиент болду азыр, иншалла. Мынакей, жүгөн карап. Жүгөн карап, биз өтүк алганы келдик, кудай кааласа, кудай буюрса. Өтүктөрдүн түрлөрү. Бул реклама, группаларга таркатып бериңиздер, кудай кааласа. Кызылды кийип көрөйүнчү. Группаларга Машалла. Группаларга таркаткандарга скидка бар, өтө чоң скидка бар. Ошо кызылды кий, мынаны кий, мынаны кий, мынаны кий, сразу. Мынаны кий, мынаны түш. Мынаны сен карабай кийип берсең, муну көрбөй туруп. Мындай дос, көрбөй туруп кийгилинче. Анан кийин, анан сүйлөшөбүз. Көрбөй туруп келели. Анан сүйлөшөбүз. Мынаны карай. Аркасын кара, арканы көрсөтөйүн. Арканы көрсөт, арканы көрсөт. Мына ноокат 8990 деген. Ушул жерде дагы бар экен, ноокат 8990. Группаларга таркатып жүрүңүздөр, арзан. Адреси: Ош, Кирпичный, эски мал базарынын жанында. Машина базарынын жаны. Эски машина базарынын жаны, ат жабдыктары ошондой деген магазин экен, мынакей.